Мадумаров, Ысык-Көл мейманканасынын аймагы кытайларга убада кылынган. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров бийликти Ысык-Көл мейманканасын бузууну токтотууга чакырды. Анын пикиринде бүтүндөй өлкөдө болгондой эле шаарда өлкөнүн символдоштурган тарыхый жайлар өтө аз. Саясатчынын айтымында азыркы бийликтин колу кычырса, анда 11 жылдан бери иштебей турган шаардын борборундагы өрттөнүп кеткен башка прокуратуранын имаратын калыбына келтирсе жакшы болмок. Мадумаров ошондой эле өткөн жылдын октябрь окуясында айрым саясатчылардын тарапташтары тарабынан мейманкананын ичи талкаланганын эске салды. Мунун баары кандайдыр бир себептерден улам болуп жатат жана мейманкананын чоң аймагы менен байланыштуу деп эсептейм. Ысык-Көл мейманканасы эбегейсиз чоң аймакка ээ, аны бузуу идеясы жана себеби да көптөн бери белгилүү. 2008-2009 жылдары бийлик кытайлык инвесторлор менен ал жерге коммерциялык объект куруу боюнча келишим түзгөн. Акылбек Жапаровдун бул келишимге тиешеси болушу мүмкүн, деди саясатчы. Булак уа чекит кейже. Сөз ээсин табат. Адамзат артка кетпейт. Ысык-Көл мейманканасы эч кандай тарыхый мааниге ээ эмес. Кечээ келе СССРдин бетондон салган имараты. Ата бабаны сыйлап, боз үйдө жашап жүрө бериш керекпи? Коом деген өнүгөт да. Аталардын намыска бекем, чынчыл, адептүү, эр жүрөк сыпаттары сакталса болду. Шыйпыр жок үйдү бузуп, жаңысын салса да тарых тебеленген болобу. Тарыхый мураска эмнелер киргенин менимче эл жакшы эле билсе керек. Суу кечкен сөз менен алек бололу туугандар. Эльвира Амангелдиева. Камакка алынган Калмаматовго фейктердин массалык чабуулу башталды. Саясатчы Бактыбек Калмаматов кармалгандан көп өтпөй фейктердин тобу активдешип, саясатчыга массалык чабуул башталды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Бактыбек Калмаматов аймактар аралык кастыкты козуткандыгы үчүн кармалганын айткан. Адвокат Мырза Айым Камчыбекованын айтымында атайын кызмат Калмаматовго Facebook-тагы Нур Азиз аттуу колдонуучу жазган билдирүүлөр боюнча айып коюп жатат. Бактыбек Калмаматовго Facebook'та Нур Азиз деп катталган колдонуучу жазган посттор үчүн айып коюлуп жатат. Атайын кызмат ал аккаунт Калмаматов мурда колдонгон телефон номурга байланган деп жатат. Биз ал номурду ким колдонуп жүргөнүн билүү үчүн уюлдук оператордун кеңсесине бардык. Алар номур күйүп кеткенин жана сатка коюлганын билдиришти, деди Камчыбекова. Бирок Калмаматов кармалгандан көп өтпөй фейктердин тобу активдешип, саясатчыга массалык чабуул баштаганын журналист Шайырбек Абдрахман уулу айтып чыкты. Ал далил катары ондогон фейк аккаунттарды аныктаган. Ушундай билимсиз бир сүйлөмүн 5 ката менен жазган фейктер погода жаратышабы биздин өлкөдө, дейт журналист. Кечээ кечинде Facebook-тагы Желе Чекит Кейжи баракчасында Бактыбек Калмаматовду негизсиз каралаган жана анын абройуна шек келтирген видео тарай баштады. Видеонун автору белгисиз жана текстти окуган адамдын үнү өзгөртүлгөнүн көрүүгө болот. Аталган баракча 2018 жылы түзүлгөнүн көрүүгө болот. Дээрлик бардык публикациялары оппозициялык маанайдагы саясатчыларды каралоого багытталган. Алсак Адахан Мадумаров, Клара Сорункулова, Темир Сариев, Темирлан Султанбеков сыяктуу оппозиция өкүлдөрү, ошондой эле Алмазбек Атамбаев, Роза Отунбаева сыяктуу мурдагы президенттер жана Бермет Букашева баштаган бийлик менен ымала таппаган журналисттерди каралган материалдар жарыяланып турат. Мурдараак тагыраагы шайлоо өнөктүгү аяктап калган учурда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке тийиштүү регион телеканалынын директору Өткүрбек Рахманов түрдүү фейк аккаунттар менен Бактыбек Калмаматовго каралоо уюштурганы далилденген. Айрым журналисттер муну мамлекеттик фейк ферма деп атаган. Кактус медиа, Темиров лайф, Клоп жана Азаттык медиалары социалдык тармактарды каптаган фейктер, тролльдор жана боттор жөнүндө байма-бай иликтөө жүргүзүп келишет. Буга чейин Клоп кейжи, Факт чек кейжи, Кактус медиа жана башка маалымат каражаттары фейктердин маалымат базасын топтогон. Базада миңдеген фейк аккаунттар, алардын шилтемелери жана кимдерге таандык экендигин, кимдерди каралап, кимдерди мактап турганын көрүүгө болот. Булак уа чекит кейжи. 6-чы чимкирик депутаттар сүтүнерлорго жол ачышып, парламентке мончочу депутаттар келиштиби. Асан Акунов мырза менен анын аялы 6-чы чакырылыштагы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин социалдык маселелер боюнча төрайымы, СДПК фракциясынын мүчөсү 7-чы чакырылыштагы парламентке Альянс партиясынан депутат болгон Молдобекова
байуының бұлағын қайдан табышқандығын, жана әлік заматта байманасы ашып ташығанын аңдоу ешқандай дәлі ғиыншылық жаратпаса керек. Оба, жобу ачық айқын. Бюджеттік қаражаттарды қалчуының есебінен жана ысық көлдіктердің жашо байгерчілігін төмендетуден уырдалған ақчаларға, облыстың аймағына социалдық мадани бағыттағы қанчалаған объектілерді құрса болмоқ. Атамбаевтың жана қазандық бизнесменша Раисаның тағырағы Атамбаевтың аялының биліктен кетішінен кейін бұл сұрауыны ұстық көлдіктер ғайрыдан көтеріп шығышқан. Ларчиктің ачылышы ең елі жөнікөй. Геп ошыны ошол кездеге Қырғыз Республикасының президенті Атамбаевтың қол баласы болғандығында, бірақ ол азыр түрмеде отырады. Анда эмне үчүн Асан Акуновты жоопкерчиликке тартышпайт? Суроо абдан кызыктуу. Азыркы учурда Комтөргенине байланыштуу коррупциялык иштерге катышып, барлардын бардыгын жоопкерчиликке тартып жатышат. Мамлекеттин эсебинен байыгандардын бардыгынын жазасын берип туура кылышууда. Коррупционер түрмөдө отурушу керек. Уурдалгандарды ордуна кайтарууга убакыт келип жетти. Ошентсе дагы эмнегедир Асан Акуновту чекистер айланып өтүп жатышат. Анткен менен бийликтин Асан Акуновтон азыраак жегендерге деле айоосуз мамиле кылып жатышкандыгын фактылар көрсөтүп жатат. Ал эбак эле Ысык Көл облусунун фондундагы каражаттарды өз билемдик менен максатсыз пайдалангандыгы боюнча кылмыш ишинин каарманы болууга тийиш эле. Ушундан улам кайрадан крышасы пайда болгону ачык көрүнүп турат. Мисалы Атамбаевтин учурунда бул биринчи айым Раиса болсо, Жээнбековдун учурунда анын иниси кудуреттүү Асылбек колдоп турган. Ал эми азыр ким? Кандай болсо да колдон суурулуп кайда болбосун мурдун тыккан Молдобекова. Айланасындагы адамдарга башкы чекист Ташиевке жол тапканын, саймердиреп далай жолу айтканын эшиттик жана бул башка чекисттин дарегине карата. Мындай жалааны Раисанын жана СДПКнын эркек талтаңы дайыма кайталагандан тажабайт. Элди жел болбосо чөптүн башы кыймылдабайт деп ойлосун дейт көрүнөт. Же кандайдыр бир жагдайлардын кагылышы болгон сыяктуу. ПФК төралыгына Ташиевтин тарапташтары түштүктөн бирөөнү түртүшкөн. Албетте ал өз ишинин дасыккан адиси, окумуштуу, балким билим берүү жөнүндө документи бар жана профсоюздар бул коммунизм мектеби экендигин жакшы түшүнөт. Ташиевтин тарапташтары Камчыбек Кыдыршаевичке көлөкө түшүрбөөсүн суранат элек. А эгерде кимдир бирөөнү алып келгиси келсе, жок дегенде эки ооз сөздүн башын кошуп сүйлөй ала турган адамды тандоого кеңеш бермек чыгар. Андай болбогон учурда Ташиевтин жеке мүдөөнү көздөгөн ишмердүүлүгү жөнүндө айыңдар күчөйт. Ал арада Асан Акунов, Молдобекова аялы өкө Ташиевтин дарегине карата ушак айыңдарды таратып, өз колдоруна профсоюздун менчигин толугу менен алууга аракет кылышууда. Бул схемадагы эң жөнөкөй. Ар кандай махинацияларды жасоо жана манипуляция кылуу менен санаторийлерди, курортторду эс алуу жайларын кудуретсиздикке дуушар кылып, андан кийин бөлүп жарып сатышууда. Ал эми бул өтө чоң суммадагы каражаттар жана кимди болбосун сатып алышат. Асан Акунов жана анын компаниясы 2020 жылдын 7 декабрында профсоюздар федерациясынын имаратына рейдерлик баскынчылык кылышын көп суммадагы каражаттардын айланышы менен түшүндүрүүгө болот. Жумушчулар өз иши орундарына кире албай калышкан кырдаалда ал эч кандай жоопкерчилик тартпайт. Ал эми прокурор кызматкерлери жана ички иштер министрлиги анын бейбаштыгына көз жумуп коюшту. Анткени аларга аталган кылмыш жоопкерчилигине тартуу аракети фактысы боюнча профсоюз активисттери 10 жолудан кем эмес кайрылышкан. Буларды көрүп туруп Асан Акунов менен Молдобекованын чындыгында жогору жакта крышасы бар окшойт деген жыйынтыкка аргасыз келесиң. Эгер андай болбосо, анда мончочуну эбак эле темир тор артына камап коюшмак. Мамлекеттик структураларда коррупция жашап, гүлдөп жатат жана өлүмгө алып келүүчү бул ооруну эч кимди токтотууга күчү жетпейт. ПФК мүчөлөрү Атамбаевчилер жалааларды жаап, кадыр барктарына доо кетирип жатышкан. Жапаров менен Ташиевке үмүт артып жатабыз. Бийлик Асан Акунов менен Молдобекова сыяктуу алдым жуттум принципсиз аткан нерлерде эмес, элди колдосо деген тилектебиз деп ачык эле айтышууда. Мончочунун жубайы Молдобекованы Альянс партиясы депутаттыкка алып келди. 2007 жылы Атамбаевтин СДПК фракциясы менен парламентке депутат болуп келген Асан Акунов 2010 жылы убактылуу өкмөт бийликке келген соң Фарид Ниязов, Абдил Сегизбаев, Албек Ибраимовтордун менчик саун шигине айланган. Альянс партиясы менен депутат болгондордун бири Бишкек сауналары жана мончолору үчүн сойку кыздарды топтогон Сучуньорша Мамочка Гүлхан
Гүлкан Молдобекова 2015 жылы Канайым Раиса Атамбаеванын колдоосу менен СДПК фракциясынан депутат кийин комитет жетекчиси болгон. Даярдаган Азизбек Келдибеков, Булак Назарньюз, Чекетке Эже.